Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Бүгүнкү сабагыбызда окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн 11-класстын окуучулары үчүн кыргыз адабиятынан акын Турар Кожомбердиевдин өмүрү чыгармачылыгы жөнүндө сөз кылабыз. Турар Кожомбердиев 1941-жылы Калинин районунда Сарыбулак айылында жылкычынын үй-бүлөсүндө туулган. Ал 1959-жылы номер 5-мектепти аяктап, Кыргыз мамлекеттик университетине кирип, аны 1966-жылы аяктаган. Эмгек жолун Кыргызстан пионери газетасында адабий кызматкер болуп иштөөдөн баштаган. 1969-жылдарда Кыргызстан басмасында редактор, 76-жылдан тартып Кыргыз СССРнин Маданият министрлигинде адабий кызматкер болуп иштеген. Турар Кожомбердиевдин чыгармачылык жолу 1959-жылы Мугалимдер газетасына жарыяланган «Мугалимге» аттуу биринчи ыры менен башталган. Ошондон тартып анын ырлар, поэмалары газета журналдардын беттерине басыла баштайт. Акын республикабыздын бир нече жолку поэтикалык конкурстарынын жеңүүчүсү. Алгачкы ырлар жыйнагы 1961-жылы Көлчүктөгү ай деген ат менен жарык көргөн. Акындын балдар үчүн жазылган китептеринин айрымдары москвалык басылмалардан жарык көргөн. Анын айрым ырлары орус, украин, казак, белорус, молдаван, азербайжан, литва, латын, өзбек, татар, хакас жана француз, англис тилдерине которулган. Турар Кожомбердиевдин 70тен ашуун ырларына обон жазылган. Ошондой эле балдар 1970-жылы Турар Кожомбердиевге «Кызыл алма» жана «Таңкы симфония» аттуу ырлар жыйнагы үчүн республикабыздын Кыргызстан Ленин комсомолу сыйлыгы ыйгарылып, Украина СССРнин жана Пенза обком партиясынын ардак грамоталары менен сыйланган. Анын ырлары оюнун ачыктыгы, курчтугу, оригиналдуулугу менен өзгөчөлөнөт. Жазган ырларынын көпчүлүгүнө кыргыз композиторлору обон жазышып, республиканын бардык жактарына тарап ырдалып жүрөт. Акындын «Биз турган жер», «Токтогул кеси», «Ыр булак», «Эне жүрөгү», «Ай тийген тоо», «Калптар» жана башка көптөгөн ырлары, поэмалары жарыкка чыккан. Акын 1989-жылы дүйнө салган. Балдар, биз буга чейинки өткөн сабактарыбызда таанышкан авторлорубузду эстесек, кыргыз тоолору, ала тоо жөнүндө кайрылбагандары жок эсе. Акындын да «Ала тоо» аттуу ырына көңүл бурсак. Айга жетип көк чокусун бүлөгөн, алгыр бүркүт араң жетип түнөгөн, күзгү болуп көздү уялткан карлары, күз болгондо даакы болуп түлөгөн. Касиеттүү кандай күч бар тоолордо, көргөн жандын көөнүн алга сүрөгөн. Булуттарың канаттарын шилешип, аскаларың көктү тилеп жирешип, бооруң менен жылытасың кыргызды, боздоп келген бороон менен күрөшүп. Мезгил сайын боекторуң алмашып, токой өсөт белдериңе жармашып, калкалайсың койнуңдагы кыргызды, калтыраган ызгаар менен кармашып. Бул ырында акын ала тоо эл үчүн эң сыймыктанчу, тирек болчу, ыйык тутчуусу катары өз оюндагысын кенен бөлүшүп кеткен. Ошондой эле тоолор кыргыз элин кылымдар бою бооруна батырып, койнунда жылытып, ызгаар менен кармашып, бороон менен күрөшүп келаткандыгы жана андагы көз уялткан сулуулук, ажайып кооз жаратылыш жөнүндөгү сезимдерин кенен чагылдырып кеткен. Мен тоолордо төрөлгөм, мен тоолордо көгөргөм, ат үстүндө эмизип, апам бешик өңөргөн деп айтканындай, акындын поэзиясында ананын балалык кезинде кабыл алган тоодогу күндүзгү, түнкү ар кандай элестери анын чыгармачылыгына өзүнчө идеялык көркөмдүк өзөк болуп берген. Кожомбердиевдин поэзиясынын тематикасы абдан бай. Акындын чыныгы сүрөткерлик, поэтикалык дүйнөсү аркылуу көркөм чагылышка ээ болгон ар кандай турмуштук көрүнүштөр өзгөчө өң түс, интерпретацияга ээ болот. Ошолордун ичинде эне жана от темасын акын тарабынан өзгөчө сүйкүм менен
поэтизацияланган тема. Акын эне менен оттун диалектикалык образын улуттук жашоо образынын негизинде тереңдеп ачып берет. Каарманыбыз эне темасына «Эне жана от» аттуу бүтүндөй бир китебин арнаган. Ал эми «Эне жана коломто» аттарындагы жаңылык болсо жалпы кыргыз поэзиясынын ийгилиги. Анын айрым куплеттерин толугу менен окуп көрөлү. Мейли кышта, бурганактын шаңында, мейли күздө, мейли жаздын таңында, коломтону элестетсем энекем, күйпөлөктөп отурган сыйт жанымда. Казан шуулдап, түбү көөлүү карарган, от күчөөчү коломтоого таралган, эмнегедир от бир буюм сезилчү, энекемдин колдорунан жаралган. Мындагы бийик маани менен терең ой келип акындын «Сен сурансаң үзүп алып очоктон, күйгөн отту сунаар элем букеттей» деген керемет саптары менен жыйынтыкталат. Мындай ой, күйгөн отту белек кылуу идеясы эч бир акында болгон эмес. Ушул эки сап эле акындын жаңычылдыгын далилдеген мисалдардын бири. Жыйынтыктап айтканда, Турар Кожомбердиев кыргыз адабиятында өзгөчө орду бар, таланттуу, новатор акын деп айтсак жаңылышпайбыз. Үйгө тапшырма. Акындын өмүрү чыгармачылыгы боюнча кайталап, сингфейн түзөсүңөр жана акындын ырларынан үзүндү жаттап, көркөм айтып бересиңер. Саламатта калгыла.